Ассалому алейкум, туугандар! Финикилер 130 рубльден экен, 650 граммы. Метро Симоновскийде, анан Измайловское шоссе 13. Агалар, ушул финикиге сууга 1 сом кошпойм, орозонун урматына доставкалар менен иштеп жатышыптыр. Ун, май, баары бар, арзан, туугандар, арзан. Эттери бар, картошка, пияздары дагы бар. Картошка 42ден, эмне дейт, пияз 55тен, морковка 55 дейт дагы. Башка магазиндерге караганда арзан болушу мүмкүн, кымбат эмес, туугандар. Султан чайлар 75тен, колалар 185 двухлитровый, обычный 99, пепси 99 литровый. Кыскасын айтканда, тойбостор дагы 239 рубльден. Доставкалар 1500 миңден жогору метрого чейин бесплатный, 3000гө чейин алсаңыздар, үйүңө.